Салам, менин атым Арген Бактыбекулу, мен азыр силерге анекдот айтып берем. Аргасыздан күлөсүз. Бир жума мурун биз TMG каналы менен бирге иликтөөбүздү чыгарганбыз. Анда Оштогу эң бай жана таасирдүү мамлекеттик мекемедеги мыйзам бузуулар. Анын жетекчисинин иштерин ачыкка чыгарганбыз. Эске салсак, Шүкүрәли Мадаминов капиталдык курулуш башкармалыгын жетектеген 5 жылда 300'ден ашуун тендер өткөн. Анын ар бир үчүнчүсүн тагыраагы 340 миллион сомдук 100 тендерди Мадаминовтун туугандарына жана жакындарына таандык компаниялар уткан экен. Тендерлер жакындарына берилгени аз келгенсип, курулуш иштери стандарттарга жооп бербейт. Кээ бир объектлер жарым-жартылай жасалган бойдон жатат. Мисалы, Оштун борборунда жайгашкан бул көчө. Эрежеси бар экен, жаңы система. Мынандай жамаганда бир аз көлчөк болсун деп ушинтип жамашат экен жолдорду. Караңыздар. Охо, мына иликтөөдөн кийин прокуратура териштирүү жүргүзө баштаган. Аны билген Мадаминов жумуштан кетүүгө шашты. Эгерде өзүн күнөөсү жок деп эсептесе, мындай кадамга барбайт эле да, туурабы? Биз иликтөөдө айтылгандарды мойнуна алды деп эсептейбиз. Турмуш басылмасына берген интервьюсунда Мадаминов прокуратурага көрсөтмө берип жатканын айтты. Бирок Мадаминовту акырына чейин текшерип, жоопко тартышабы же жокпу, бул өзүнчө суроо. Албетте, ага да көз салып турабыз. Кеп башкада. Жакында эле Оштун жаңы шайланган мэри Алмаз Мамбетов Мадаминовтун ордуна УКСК жаңы жетекчини дайындады. Таанышып алгыла, бул Эмилбек Абласанов. Куттуктоолорду айтуудан мурда Абласанов деген ким деген суроого жооп берүү үчүн ачык булактардагы маалыматтарды издей баштадык. Биринчи эле фактчек басылмасынын свежий иликтөөсү чыкты. Анда Абласанов 2016 жылы Ноокен районунан депутат болгону, 2019 жылы президент менен өкмөттүн иш башкармалыгынын курулуш бөлүмүнө жетекчиликке дайындалганы жазылган экен. Авангард ЭКУ аттуу курулуш компания Абласановко таандык. Ал 2009 жылы негизделген. 2011 жылдан тартып компания тендерлерди утуп баштайт. Фактчектин маалыматы боюнча компания эң чоң мамлекеттик заказдарды 2015, 2016, 2017, 2019 жылдар алган. Анан дагы ИИМ 2014 жылы бул компанияга кылмыш ишин козгогон. Компания 2012 жылы Кара Булак дарыясынын жээгин бекемдөө үчүн тендерди утуп, ишти сапатсыз жасаган деп айыпталган. 2019 жылы Абласанов Авангард ЭКО компаниясын өзүнүн уулу Эрмек Абласановко катайт. Ал убакта Эрмек Абласанов 19 жашар бала болчу. Өзү чиновник болуп турганда Авангард ЭКО компаниясы 25 миллион сомго жакын 9 тендерди утат. 19 жаштагы жигит ушунун баарын өзү жасай алмакпы? Президент менен өкмөт башчынын кол алдындагы атасынын көмөгү болбоду дегенге ким ишенет? Кыскасы мындай. Мадаминов тууралуу иликтөөбүздү 7 сентябрда чыгардык. Фактчек өзүнүн иликтөөсүн 13 сентябрда чыгарды. Биздин иликтөөбүздүн каарманы кызматтан кетип, фактчектин иликтөөсүнүн каарманы кызматка келди. Анекдотко окшош экенби? Оштун жаңы мэри Алмаз Мамбетовтун кадырдык саясаты мына ушундай экен.